الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу мусулман бир туугандар, мына Аллах субханала таала насип кылып, өмүрүбүз бар экен, мына Алла Тааланын эң улуу айы болгон Рамазан айы бизге конок болуп келди. Биз Рамазанга конокпуз, Рамазан бизге конок. Урматтуу бир туугандар, ушул айлардын кадыр баркын билип, ар бирибиз ушул айларда өзүбүзгө бир жакшылыктарды сурап, күнөөлөрүбүздүн кечирилишине себеп болгондой амалдарды кылып калалы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир күнү ушундай минбарга чыгып баратып, «Амин, амин, амин» деген экен. Ошондо сахабалар пайгамбарыбыздын ар бир ишин ушундай артынан аңдыган кишидей карап турушкан. Бүткөндө кийин түшкөн учурларында: «Я Расулаллах, о Алланын пайгамбары, эмне үчүн амин дедиң?» дегенде: «Ушу чыгып атканымда Жибраил алейхисалам жаныма келди. Жаныма келип, бул дүйнөдө ата энесин сыздаткан адам мурду менен жерге сүрүлсүн деди, мен амин дедим» деген. Эй Мухаммед, сенин атың аталганда сага салават келтирбеген адамдын мурду жерге сүрүлсүн деди, мен амин дедим. Кимде кимдин өмүрү Рамазанга жетип, бирок күнөөлөрүн кечирилте албай, дубаларын кабыл кылдыра албай калган адамдын мурду жерге сүрүлсүн деди, мен дагы амин дедим» дейт. Урматтуу бир туугандар, ушундай айлар келатат. Аллах субханала таала, пайгамбарыбыздын жеткиришинче, Алла Тааланын сөзүн: «Баардык адам баласынын жакшы иши өзү үчүн, бир гана орозо мен үчүн, анын сыйлыгын өзүм берем» дейт экен. Бир туугандар, башка нерселерди 10 эсе берем, 700гө чейин көбөйтүп берем деп башка жакшы амалдарды айтат, бирок орозого келгенде «Орозонун сыйлыгын өзүм берем» дейт. Орозо туткан адам үчүн эки сүйүнүч бар деген. Кечке чейин кеберсип, ушу кыйналып, ачка жүрүп, ифтарга келгенде тамакты көргөндө бир сүйүнөт. Экинчи нерсе, кыяматта жарык жүз менен Алла Таалага жолукканда бир сүйүнөт деген. Ушу хадисти чечмелеп, аалымдарыбыз ушундай дейт: орозону өзүнүн шарты менен туткан, орозону эч кемчиликсиз туткан, Алла Таала үчүн ушундай ыхлас менен туткан адам сөзсүз Алла Тааланын астына жарык жүз менен жолугат дейт. Ушу башка ибадаттардан айырмасы ушул экен, бул Алла Таалага жарык жүз менен алып бара турган ибадат. Урматтуу бир туугандар, бул айларда күнөөлөр кечирилет. «Ман сома рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин замбих. Ман қама рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин замбих». Кимде ким орозону, Рамазан айынын орозосун ыйман келтирип, ушу фарз экен деп, Алла Тааладан сооп үмүт кылып туткан болсо, анын күнөөлөрү кечирилет. Кимде ким Рамазан айында ушу кыямул-лайлдарды, түнкү намаздарды ушинтип туруп, ушинтип аягына туруп намаз окуп, таравихтерди окуп, тахаджуддарды окуп, хажат намаздарды окуп, ошентип намаз менен түнүн өткөргөндөрдүн күнөөлөрү кечирилет деген. Алла Тааланын бизге эсепсиз ниматтары, белектери бар. Белектеринин ичинен эң чоң белек кайсы? Бул күнөө кечирилген белек. Урматтуу бир туугандар, күнөөлөрүбүздү кечирген болсун Алла Таалам. Ушундай бизге мейман болуп келген ушул орозону жакшы өткөрүп алалы. Мауляна Жалалуддин Руми деген улуу олуя зат болгон. Ошол киши ушундай айткан экен: «Эй пенде, эй Алланын пендеси, ушундай жашагының, сен баары бир бир күнү өлөсүң. Өлгөндө адамдардын баардыгы топуракка көмүлөт, бирок саналуу адамдар топуракка да көмүлөт, адамдардын жүрөгүнө да көмүлөт» деген экен. Адамдар аны унута албай калат деп. Пайгамбарыбыздын өтүп кеткенине 15-кылым болуп атат, эч кимибиз унута албай атабыз. Сахабалар, Абу Бакир, Умар баш болгон бүтүн сахабаларды унута албай атабыз. Кечеки Абу Ханифа, имам Шафиилерди унута албай атабыз. Күнүбүзгө келип туруп, Чубак ажекебиздин мына өлгөнүнө 4 жыл болду. Ар бир кыргыз баласы күндө дасторкондо бир жолу Чубак демейинче унута албай атат, урматтуу бир тууган. А канча адамдар өлүп кетип атат, бир айдан кийин баласынын жүрөгүнөн чыгып калып атат. Бир туугандар, баардыгыбыз. Топуракка эле көмүлүп калбай, адамдардын жүрөгүнө көмүлгөндөй өмүр жашайлы. Алла Таалам Рамазаныбызды кабыл кылсын, кут кылсын, дубаларыбызды кабыл кылсын, күнөөлөрүбүздү кечирсин, Рамазандын урматы менен жергебизге тынччылык, аманчылык берсин, ортолорубузга ынтымак берсин. Эми, бир туугандар, 1 саат, 1,5 саат убакыт экен ушу таравихтерчи. Кечке чейин шерине жегенсип, ифтарда ошо 4-5 саат отура бербей, тез тез ифтарыбызды кылып, ушу 30 күн жакшы катышып алыңыздар. Алла Тааланын сөзүн ошентип туруп бир жолу угуп койгон, жамаат менен угуп койгон, бул өтө чоң сооп. Бир туугандар, бир ачкычты жалгыз ачкыч коюп койсо, жанына брелокту, дагы бир ачкычты кошоктоп коюп коюшат экен адамдар. Эмне дегенде, адамдын акылында ушундай жатат экен: жалгыз ачкыч жоголуп кетпесин деп. Окумуштуулар ушуну изилдептир. Жалгыз койгон ачкычтын 80-90 проценти жоголуп кетет экен. Жанына дагы бир темирди кошоктоп койсоң, 90 проценти жоголбойт экен, көрдүңүздөр. Аалымдар айтат, эки жансыз темирди алып келип бириктирип койгондо ушунчалык күч болгон боло турган болсо, адамдар жүрөк менен жамаатка биригип, мечиттерге бирип, бири бирин сүйүп, Аллага ибадат кылганда канчалык күч берет, бир элестетип көргүлөчү дейт. Бир туугандар, үйдө окуган намаздан мечитте окуган намаз 27 эсе сооптуураак деп пайгамбарыбыз айтат. Таравихтерди да туура үйдө окусак болот, бирок, бир туугандар, ушу жамаат менен келип, чогуу ушул жерде бир параны Кыргызстан боюнча мына муфтиятыбыз ушундай кылды: бир аяттан баштап бир аятка токтойт. Кыргызстандын баардык жеринде кайсы мечитке барсаң, ошол жерден улап кетесиң эртеси күнү. Бир туугандар, ушуга катуураак аракет кылып, 30 пара Куранды угуп, Куранды уккан сайын күнөөлөр кечирилет, жүрөктөр жумшайт, Аллага жакындайбыз, дубалар кабыл болот, даражабыз көтөрүлөт. Ушул нерселерди жүрөгүбүздөн чын ыхлас менен ишенип келип, дайыма таравихисти бирге окуйлу. 1 саат, 1,5 саатты жөн эле бир Фейсбук чукуп деле өткөрүп атат адамдар. Бир туугандар, кур шылтоо кылбайлы. Кур шылтоону көп айтканга Алла Таала чын шылтоо берип коет. Ой, бошобой атам десең, Кудай Таала кайгы берип туруп бошотпой коюшу мүмкүн. Ооруп атам деп кур шылтоо айтар турган болсоң, чын оору берип туруп, ошентип какшатып, үйүңөн чыга албай кылып койбосун. Алладан корколу, кыр шылтоону айтпайлы. Дайыма Алла Тааланын астында акыйкатты издеп, дайыма чындыкты сүйлөп, дайыма саптарыбызда туруп, Алла Таалам баардыгыбызды колдогон болсун, Рамазаныбызды кабыл кылсын. Кудайым, жалынып жалбарган мына Рамазандын биринчи түнүндө турабыз. Алла Таалам, кандай ниет менен баштап аткан болсок, Рамазанды узатып атканыбызда дагы күнөөлөрүбүз жуулуп, дубаларыбыз кабыл болгон инсанга айланып, Аллага жакын болгон инсанга айланышты Кудайым насип кылган болсун. Ва саллаллаху таала ва саллама ала хайри халқихи Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаин.